Айланайын, Нина дейт го. Кантип утуп алабыз десеңиздер, биздин шарттарды туура аткарышыңыздар керек, меймандар. Болгону «Угадай мелодию» деген оюн экен. Биринчи көтөрдү агабыз. Азыр эмесе агабыз биринчилерден болуп көтөрдү. Бул кайсыл? «Мире животных». Баракелде, «Мире животных», кол чабалар. Эмесе кийинки музыкалык чыгармага кулак салыңыздар. Азыр бул кайсыл? Короче, «Кавказский пленница». Жок. Азыр мына бул агам көтөрүп турат азыр. «Кавказская пленница». Жок, агатай. Кудагыйларга өтөлчү бир азыр. Нина, Нина аждайтылар. Айланайын, Нина дейт го. Азыр кудабызды угуп көрөлүчү. «Операция». Жок. «Берегись автомобиля». «Берегись автомобиля», кол чабалар. Туп туура эмес. Ким азыр? «Напарники» деген. Айланайын, коюңузчу. Сиздерде барбы? Азыр бир сураныч жалпыңыздардан. Бул аксакал апаларыбыз, аталарыбыз укпай калыптыр. Бир музыканы коюп койсоңуз. Болду. «Кавказская пленницабы»? Азыр бир белек даярдап туруңузчу. «Экзамен», «Экзамен» деген экен. «Операция». Ушунун жалпы жообу бар да. Азыр бул жактын да жообун угуп коеюн азыр. «Тянутая рука» эмеспи? Жок. «Наваждение». Жок. Азыр ар бирине азыр. «Операция Ы». Сиздеги? «Песня медведей» болуш керек. Жок, «Песня о медведях» ал башка. Келиңиз. «Приключения Шурик». Баракелде, бул толук жообу, меймандар. Белегин уйгарабыз, бир белек. Эжеке, кол көтөрүп коюңузчу. Баракелде. Эмесе кийинки музыкалык чыгарма, меймандар. Азыр биринчи көтөрдү. «Жди меня». Баракелде, «Жди меня». Белегин уйгарабыз. Кийинки музыкалык чыгармага кулак салабыз. Азыр. «Ну, погоди». Албетте, «Ну, погоди». Белегин уйгарабыз. Айым. Кийинки музыкалык чыгарма, меймандар. Азыр биринчи көтөрдү тигине агабыз. Азыр мен кайсыл жооп болду? «Простоквашино». Албетте, «Простоквашино». Баракелде, ыйгарып коюңуз белегин. Эмесе чоң рахмат, чоң рахмат, кадырман меймандар. Бу кичине разминка болду баягы тамак алды менен деп. Эми уруксаат этсеңиздер, кайрадан тилекке сөз берели. Ак тилек ээлерин ушул жака бии менен чакырып коелу.